витамин билбейм кандай болот, бирок Эмнеден алабыз? ар дайым өз убагында учурунда бышкан жемишти жеп ошол витаминдүү го дейм. Учурунда. Мисалы азыр дарбыз коом бышып атпайбы? Ошолор витамин деп ойлойм. Алама эң керектүү ал. Ошо витаминдер болот да. Жер жемиштер болот. Дагы эмнелерди бар? Дагы күндөн эме алабыз, витамин. Мөмө жемиштерден Түрлөрү. алма, банан, груша, жамышкар. Жашоодо эң керектүүсү Д витамини, кальций. Аларды кайсы жемиштерден алабыз? Аны билбейт экенмин. БС витамини. Ошолор кайсыл азыктарда бар? Түрүп десеңиз кетпейсиз. Солнечных омега-3. А? Омега-3. Витамин С, витамин В, наверное, и витамин Е. Ну, солнечный. Каяктан эмнелерден алабыз ал витаминдерди? Мисалы үчүн. Ну, сейчас БАДы. В основном БАДы болуп калган, а так күндө жүрсөң, күндүн нурун аласың го, ошол деле витамин по идее. Тамак аштан обязательно алыш керек. Адамдар мынтип ойлойт да, витамин алсам энергия алам деп ойлойт. Чындыгында витамин энергия бербейт. Ушуну түшүнүшүбүз керек. Даже мисалы укол түрүндөгү витаминди сая турган болсок деле, бул дагы энергия бербейт. Бул кофермент болуп калат. Организмде тезирээк иштөөгө гана кандайдыр бир жардам бериши мүмкүн. А витаминди негизи биз ар бир азыктан ала алабыз. Ар бир ушул айда бышкан мөмө жемиштерди, жер жемиштерди убагында жеп туруш керек. Аларды биз кышкыга тоңдуруп коюшубуз керек да, шекер аралаштырбай. И ошол витамин жетишпей калган мезгилде ошолорду алып жеп турсак, бул дагы жакшы болот. Тагыраагы биологиялык активдүү кошумча деп эсептелген витаминдер курамын сатып алышат. Чындыгында алардын курамында кошумча азыктардын табигый көлөмү аз. Андыктан күнүмдүк рационду байытуунун өзү пайдалуу болот. Кыскасы, витаминди биз азыктан алышыбыз керек. Аны ушул таблетка түрүндө же ушундай бат түрүндө алсак, ал эч качан бизге күткөн жыйынтыгыбызды бербейт да. Мисалы эт азыктары, боор, уйдун тили мисалы, жана ошондой эле жаңгактын түрлөрүн жеш керек. Жаңгактарда толтура витаминдер, микроэлементтер бар. Балык жеш керек. Анан жашылчаларды ушул тамакка кошуп жеш керек, мүмкүн болушунча салат кошуп жеш керек. Ушулардын ар биринде бизге керектүү болгон витаминдер бар. Организмге пайдалуу А, С, Д, Е жана В тобундагы витаминдер. Аларды таблетка түрүндө эмес, азыктан алуу организм үчүн пайдалуу. Бул үчүн күнүмдүк рационго сабиз, ашкабак, апельсин, лимон, балык, жаңгак, күн карама майлары, дан азыктарынан сулуу, капуста, шпинат кошуу жетиштүү болот. Мисалы үчүн, мына ушул азыкты жейсиң, бардык витаминдерди аласың деген сөз жок. Ар бир азыкта өзүнчө витамин бар. Мисалы лимондо витамин С көбүрөөк болот. Лимон жеп туруш керек. Мисалы дагы уйдун боорунда А витамин көбүрөөк болот, аны жеш керек. Анан жана жаңгакта магний, цинк көп болот. Адамдар ушу магнийди көп ичет го. Аны ичиш үчүн ошол таблетка ичип отурбай эле ошол жаңгак жеп турса күндө 4-5 магнийди толуктап алат, цинкти толуктап алат. Кыскасы ушундай. Мүмкүн болушунча азыктарды байытыш керек да. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча күнүнө кеминде 400 грамм мөмө жемиш жашылча жеген адамдардын ден соолугу жакшыраак болуп, өнөкөт оорулардын коркунучу төмөндөйт. Ошондуктан витаминге бай азыктарды үзгүлтүксүз колдонуп туруу организмди бир калыпта сактоого көмөктөшөт.